Азыр Исхак Абсаматович айткандай, бир маселе дагы бар ушундай орчундуу, мен кыскача эле айтып коеюн. Урматтуу депутаттар, биз баарына үлгү болсок, мен ушу илим билимдүү адамдарга айтат элем. Мына бизде борбор калаабыздагы бир топ чоң көчөлөрдүн, проспекттердин аттары биздин кыргыздын улуу инсандарынын ысымдары берилген да. Мисалы үчүн, Ахунбаев көчөсүн бүт баардыгыбыз Ахунбаева деп айтабыз да, бул туура эмес. Ахунбаев, Токтогул көчөсүн Токтогула деп айтабыз, Абдымомунов көчөсүн Абдымомунова дейбиз, Токомбаев көчөсүн Токомбаева дейбиз, Токтоналиев көчөсүн Токтоналиева дейбиз, Масалиев көчөсүн Масалиева дейбиз. Бул туура эмес да. Ушулчу бүт баардыгын Масалиевадан жолугабыз, Ахунбаевага бара бер, Токтогулада турат деп ушинтип сүйлөйбүз да. Биз ушуну туура айтсак, мамлекеттик тилде Токтогул көчөсү, Масалиев көчөсү, Ахунбаев көчөсү деп айтыш керек. Бул бир. Экинчиси, Алмаз Акунжанович, мына Министрлер кабинетине мен тапшырма катары эле айтайын, шаардын мэриясына баардык көчөлөрдүн аталышы мамлекеттик тилде жазылыш керек. Масалиев көчөсү деп жазылыш керек, Токтоналиев көчөсү деп жазылыш керек, Ахунбаев көчөсү деп жазыш керек. Анан Ахунбаева, Масалиева дегенди токтотуш керек да. Биз ошону өзүбүз туура айтышыбыз керек, урматтуу депутаттар.